Алыста жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге сиздер Машина Кейжи каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 21 февраль 2021 жыл Ош шаарында Жапалак Унаа базарындабыз. Азыркы бул видеобуз кичине өзгөрүүлөргө мындай чалдырып атат. Себеби мына байкап жатканыңыздардай жаан чачын аябай катуу жаап атат. Ошого байланыштуу мындай кыскартып видеолорубузду чыгарганга ошондо болуп атабыз. Mercedes-Benz Sprinter, Orjuk Taşuçu Unalar, Canı, Dev Nexia'lar şu bir videoda ile olup şundan görü olasılar. Ötken haftada tartılmaya kaldı ile şu Sprinter'ler. Aytmakçı dağı şu Sprinter, Orjuk Taşuçu Unalar diyen az görü olacak. Görürak görünüzler, al Canı klas pas koyunuzlar, klas passanızlar. Görürak adam görgünge dağı da mümkünçülük tudurak. Kançalık köp görse bizge da koşunday mınday tabitibiz payda olurken köyrak tartıp üzbestön kaltırbay tartıp turganı. Bu sprinterdi tartayın jük taşuuçu koş döngölöktü 412 model bolsa gerek adaşpasam. 1996 yılı çıkarılgan Abiomu 2.9 7700 dolar. Eesim baylanış nömer 220 33 91 91 nömerinde. Дагы да тура түшүнүп коюңуздар, экранда мындай сууланышып же тердеп кан болсо, бул эми аба ырайына эле байланыштуу болот. Биз жаан чачындын катуу жаанына да карабасам мындай тартып атабыз. Дагы бир 412 модельдеги спринтер, бул жүргүнчү ташуучу 1998 жылы чыгарылган объему 2.9. 520 000 сом деп жазып койгонбу. Мынакей эсин байланыш номери. Pauzağa da basıp şaşılığa terip alsanlar bulup. Şunun canında Sapok 208. modelde ötük. 1992 140 bin son. Esin baylanış nömeri 700-01-59-92. Bu adaş basan jürgünçü taşıçı olsuz gerek. Jürgünçü taşıçı. Bunda baykal bayatat. Jakşı. Эми кыска эле болуп калат, урматтуу көрүүчүлөр. Видеолорубуз. Газелге кайрылалы жүргүнчү ташуучу 2003 объему 2.5 150 000 сом. Эсин байланыш номери 551 00 65 88. Мындай кадрды токтотпой эле тартып кеткени аракет жасайын эми. Кандай унаалар турганда көрүп коюңуздар өзүңүздөр дагы. Баасы канча болуп атат? 13 000 доллар, а? Ага. Mercedes-Benz Sprinter Delfin жүргүнчү ташуучу 13 000 доллар, 2011 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери 773 100 289. Ford Transit. Бул дагы груза пассажир окшойт. 2000-чи жылы чыгарылган, объему 2.4, 260 000 сом, эсин байланыш номери 222 коду менен 76 00 12. Булбу? Бар жактабы? Ford Transit кош дөңгөлөктүү моделин айта албайман, шилдиктер жок экен. 2011 объему 2.4, бул жүргүнчү жок, жүк ташуучу экен. Объему 2.4 дедик, эсин байланыш номери 220 коду менен 74 44 84. Спринтер канча болуп атат экен? Баасы канча? 10 000 доллар бар. Аха. Бул да жүк груза пассажир экен. 313-чү моделде 2001 жылы чыгарылган, 10 000 доллар деп атат. Объему 2.2, эсин байланыш номери 773 32 50 05. Айтмакчы, бул Ford Transit'тин баасы жазылган эмес экен. Маалымат катары эле көрсөтүп койдук. Кайсы ушулбу?
мынау Жилфин 2012 жылы чыгарылган. Бул кандай? Жүргүнчү ташуучу экен, а? Груза пассажир экен. 2012 объёму 27, ээсин байланыш номери 700 893 015. Баасы канча болду да? 10700. Ага. 10700 доллар дейт. Бул жакта 550000 сом деп турат. 408 моделде жүк ташуучу кош дөңгөлөктүү. 1996 объёму 29, 550000 сом, 554 08 28 00. Машина кей жылы бар? Ага, болду. Бул жакта Спринтер, Дельфин жүргүнчү ташуучу, 2007 жылы чыгарылган, объёму 22, ээсин байланыш номери 777 53 52. Баасы канча болду да? 850000 сом. Бул жакта сапокта көрсөтүп коем, бартабай кош дөңгөлөктүү 410 моделде 1990 жылы чыгарылган, объёму 3 7000 доллар, ээсин байланыш номери 551 04 41 43. Бул жакта КАМАЗдар өзү негизи көрүнбөйт деле. Кандай унаалар турганын көрүп кое бериңиздер. Баасы жазылган болсо токтоло кетем. Моу Мерседес Бенцтин баасы жазылып турат. Бартабай 14-24 моделинде 1996 10000 доллар. Ээсин байланыш номери. Жаан чачынын өзү токтойюн деген түрү жок. Эмдиги апта Алла буйурса ушу аба ырайы жакшы болуп турса сөзсүз өзүнчө мурдагыдай эле тарткан аракет жасаймын. Могу гигантта көрсөтүп коерейин. 1992 жылы чыгарылган, объему 4 600000 сом. Ээсин байланыш номери 771 27 37 73 711 модель. А эми азыр мынакей, а бул жактан да тартып коеюн анда. 409 моделде сапок бартовой 1988 жылы чыгарылган, объему 29, ээсин байланыш номери 557 00 85 01. Баасы канча болуп атат? 450000 сом. Мына эми азыр Nexia катар жака баратам. Nexia'нын дагы, могу Nexia'дан баштай берели анда. Nexia 2 2011 жылы чыгарылган, кичинекей туманниктерде кыймылдаткыч көлөмү 1.6, ээсин байланыш номери 555 19 19 90. Баасы канча болуп атат? 170000. 170000 сом. Так, гидравлика барбы? Простой. Простой. Бардыгы жөнөкөй эле экен. 170000. Nexia 1 2007, объёму 1.6, 150000 сом. Так, комплектациясын көрүп коелучу. Жөнөкөй эле экен, а? Комплектация же барбы? Жөнөкөй эле экен бул дагы. Ага, болду. Nexia 1 Корея автомат коробка десеңер, мынакей автомат коробка өтө сейрек кездешет. Мен акыркы тарткан деле эсимде жок, качан тарткан. 1995 жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 1.5, 120000 сом. Ээсин байланыш номери 999 88 14 10. Комплектация Кореяда жакшы. 4 айнектен электро көтөргүчтө, кондиционер, туманниктер, гидравлика бар буларда.
Nexia 2 кичинекей туманниктерде 2011 объему 1.6 эсин баланс номер 704 69 39 00 электро пакет кондиционер жок гидравлика барбы бар экен орточо комплектацияда уна баасы 215 000 сом Hyundai Avante 1 1998 объему 1.6 160 000 сом коробка механика эсин баланс номер 505 85 01 21 мындай куйулган диштерде дөңгөлөктөрү буларда да комплектация жакшы эле болот электропакет айнектер кондиционер гидравлика электрогүскүлөр болот стандартта Nexia 1 tumanikler var 2400 yılı çağrılan abiyomu 1.5 eğitim balansı nömer 551 00 96 00 en jönököyle komplektasyon okşayt ha gidravlika barı je jok bu jok ken jönököyle ken 150 000 son doğata taytılış bas Hyundai Avante 1 Басы жазылып турмун мен басы жазылганын ошоп көрүп калдым ошентсе да көрсөтүп коёюн 1996 кыймылдаткыч көлөмү 1.5 эсин баланс номер 770 32 50 05 номеринде Дөңгөлөктөрү төртө тең кышкы мына куюлган диштерде экен Ланостор деле көрсөтүп кете берелчи. 2000-чи жылы чыгарылган объему 1.5 коробка автомат эсин баланс номери 775 30 97 30 тилекке каршы баасы жазылган эмес. Бул жакта Nexia 2 широкий туманниктерде 2012 кыймылдаткыч көлөмү 1.5 180 000 сом эсин баланс номер 777 00 71 58 комплектациясын көрүп коелу кондиционер бар айнектери жөнөкөй эле айланмада